açıkçası. Kapatalım. İçki İşler Ministerliğinin içki asker bölüğü var. Al yerde kaytarıp oturat. Özünüzde Meni sözüme kulak söyleyin. Gel sözüme kulak saptırgın. Tacik'tin pagranın ötmemek deyince bunu etti. Biz Kırgızstan pagranını da parsanam Koryal Vayz mı etti? Koryal Vayz'ın. Ötkönden keyin piyozuna da aka. Koryal Vayz'ın. Ben garanti verem ona. Garanti verem. Koryal Vayz'ın. Kökte sayılı, aksayalı, köçketken macul bulun. Көріп отқан Facebook достар, бұл видеоны поделиться қылып берсеңіздер, көптеген елдерге тарашына себепкер боласыздар. Поделиться қылыңыздар. Бөлішіңіздер туғандар видеоны. Oynan silahsın çok azı şeylengen. Acaba başkalarına söz vermeyin. Gelip 200 Özün elinizde toktatın akşama. 200 tam gümrüvatır var bir şeyimde. Ol, kokyan bilmek. Yaş falan kim o? Kokyan bilmek. Başkalarına söz ver, toktatın. Başkalarına söz yaptırıyor. Başkalarına söz verin. Adamda el köp daha toktatın. Men baya Cumada men neme qilgandim. Shu boshqalardan siz o'tganda 26 kun o'tib. Men da Cumada сөйлөгөм мен. Men просто айтам, тура министр бая кагаз алмашып алган болушу мүмкүн деген сөз айтты. Тура айтат. Эми караңыз. Ошол айтып жаткан болсом, Назакта Кыргыз Республикасынын 120 депутат отурат да. Туурабы? 120 депутаттар турат. Бирөөсү дагы урматтуу министр, сиз медиа сүйлөп жатасыз. Siz bu sözünüz bilesiz, Batken областы кандай хал чыгарат деп бир дам эме депутат же президент бирөө аны сүйлөгөн жок да. Бул бирөө сүйлөгөн жок, мен шуга кийип кеттим. Сиз анака бизге окшош бир кыздын жаранысыз. Мен күйүп кеттим, мен шуга күйгөнүм. Мен шу сөздү уккандан бери чынын айтам, уйкум качты. Мен просто 120 депутат неге бирөөсү Баткендин депутаттары эми бар. Бирөөсү урматтуу министр неге бул кандай сөз тактап айтыңыз деп бирөө да айткан жок да. Мен ушунан күйүп кеттим. Урматтуу мен шуну сұрашыңызды. Туура айтасыз, сиз биздин Кыргызстан үчүн күйүп турасыз. Мен ушуга күйүп кеттим. Неге бирөөсү да айтпайт? Ошо же болбосо кымбат нерсе бизгечи ал стратегиялык объект. Биз аны азыр өкмөткө биз сунуштадык. Bu kategoriyasından A kategoriyasına. Bundan da manilүү объект деген категория берейик деп атабыз, Кудай кааласа. Бул берилбейт. Ага тынчсызданбаңыздар, аксакалдар. Туганда бул биздин 100% биздин территорияда турат. 2 карта боюнча дагы. 58-жылкы, 89-жылкы боюнча да картада турат. Менде бир суроо да, мен Аксайдын тургуну. Кечеги биз туугандар эмне учар болбосок болбой калды. Потому что бир жума алдыңкы окуяда мисалы үчүн биз мал жайып жүргөн Таңги Капчыгайдын күнгөй жагындагы Тандыр деген жерге үжет бизди чыгарбай койду. Өзүбүздүн программа баш болуп, пока чыкпай тургула деди. Үжет тажиктер дозорду бекитип бер, тажиктер чыгып жатат. Куд ошондой болбойсун дагы. Болот. Эгер биз алдын албасак эл карапайым эл аркасынан азыр урмат бая сиз айттыңыз да Жумадачы. Мен президент министрмен сүйлөштүм, Казакстандан кетип аткан. Кыска убакыт сүйлөштүм дедиңиз да. Эгер мисалы ошол иши туура адашпаган жан барбы? Адашкан болсо, мисалы үчүн президент болуп, президент туруп, ошол министр өзү туруп, урматтуу эл, урматтуу кыргыз элим, адашпаган жан барбы? Мен ушу туура эмес маалымат кеп калыптыр. Деп бир аз айтып койсо, эл тынчыйт да. Сиздердин азыркы айтып аткан сөздөрүңүздөн баары келтирем. Onu aytam. Bizde bir Siz bakın siz. Mesela siz olorda olsa kalak koy sizin hukukunuzda. Siz buna Batken oblasının bizge mesela paşada bizge silayız o. Siz silayız siz bizge paşasız. Yok siz oşan taraf tutmanız gerek da. Elenmeyeceğim. Bana biz bu arık menen çektirişi sayız. Oşa tuğandardın bardығы da Kırgız timkası var birinciden. Екіншіден бұлар уже той қылып атады, уже суды уже көріп атады. Сигналды басып мен daha bir sözüm var. Daha bir sözüm айтам.
Nege Tacikiston'a Kırgız'ın pasportunu beresinger? Tacikistan jaranıga nege Kırgız'ın pasportunu beresinger? Yok, taşmaydı. Yok, taşmaydı. Süyle turgan Anan ki. Yok, taşmaydı. Temadan çıkıp kettiniz. Anan, temadan çıkmayayım ben. Men sözüme kulak saptırgıla. Men sözüme kulak saptırgıla. Men sözüm arağa kaçayım, ayağa kaçayım kulak saptırsanlar. Tacik jaranın bana ette gelip pasport alıp atar. Bana Batkent'ten ben öz gözümle gördüm. Tacik'in jaranı o. Tacik'in jaranı. Kırgız pasportu menen murun alıp gitti. Bezoçurt. Oçurt beni gele. Menen murun alıp çıkıp gitti kaldı. Yok. Akırın jaya jakşı süйлöşek. Sözüme kulak saptırgıla. Maçayı degen nerseci, maçayı. Ortalar. Bana özünüzden. Sözüme kulak saptırgıla. Bana o. Başkalarga hem söz verin. Başkalar hem söylüyorsun. Birden oldunuzlarda aytayım. Hayırden ekenliğinizlerde aytıp koyunuz. Hayırda kendine askere geldim. Ben Karabağ'yla hükümetten bulup, hazır menin özümün jeke oyumda. Bana su Batken oblusun bardaga kerek de. Bizim premier ministrimiz öte çoğun adaşkandığı bardığınızlara malum. Şunu jetkirip koyu üçün bugün günde. Jogor Kengeçte 120 deputat şol aytıp jatkanda bir dağın çıkmagandığı bizdiki yüzdü. Neye gezinden uşul? Anan hazır bugün günde bana yerge su kerekende. Su ber degende Tacik egerde ala turgan bolsa, ol söz ukkan bolsa premier ministrger manday boldu. Jetekçi bir o sözge жооп beriş kerek. Jetekçi bul. Men karapay men süylögelmen men жооп berişim kerek. Anam iyigilikkeler. Sonduktan mana premier ministrimizge eskertip manday boldu da elde manday sözler boldu da degen sizler jetkirişingizler kerek. Şolla men ayta turgan sözüm. Ben to'xtatdim. Özünüzü tanıştırın. Men Aqsay ayılının turgunuman. Aqsay ayılı menen Kapçıgay ayılı Kudayberdi. Aqsay ayılı menen Kapçıgay ayılı Kırgızstanbı? Kırgızstanbı? Kırgızstan boldu bolsa, andan keyin buyaktan hazır Kapçıgayga köprü salınып atar. To'g'rimi? To'xtab kaldı. Kim to'xtatdı bunu? Tacikistan kelip to'xtatdı. Kırgızistan bolsa, ne üçün biz Tacikistan'a baş eğiz da? Biz bana kuyup ketemiz de. Anklapta turup bizni kısat da bizim mınçalık bir beylik mananday bolat da. Taciklerine uğruş kerekli olur. Ne üçün mınday alsızbız da? Bana köprünü kurdu, yarımını kurdu. Biz körüp de faktı barda. Tacikler keldi 2-3 maşine. Keldi toxtatqıla dedi. Bizden bayağı jol kurup atkan nemeler жүktedi, teknikalarını ketti. Kendeki keçe kim geldi? Bayağı neme menen. Sizler bardыңыздар. O şehirge Mahmut Kanıp geldi. Kelse biz oşol nemeni aytayak dese sizler ayak biyak akça tügönüp kalıptır, akça jetpey kalıptır dep alıp ketip kaldыңыздар. Bu жооп бериңиздерчи, o şehir Kırgızstandık olsa ne üçün Tacikler ayakta üstündük kılatta? Kaçan başlanat? Ana kaçan başlanat? Oşol köprü bütpeybi. Урматтуу туугандар, ал жерде действительно финанс маселеси болгон ал жерде. Азыр эми шайлоо болду, мына өттү, бардыгы жакшы, Кудайга шүгүр, тынч. Биз дагы бул көпүрөнү жандандыруу боюнча сунушту коебуз. Биз мурда да койгонбуз. Мына шайлоолор өтсүн, финанс маселеси кичине тартыш болуп атат дегенден токтотулган ал маселе. Ушундай маселе, туугандар. Анда коебуз. Макул. Sizlerdeki eme oşonday da. Oşonday. Bizge bırak fakti biz körüp durabız da. Tacik kelip söretke tartıp ketkenige çeyin körüp durabız. Tartıp ketdi, mana iş jürüp atat. Tartıp ketişi menen Tacikler keldi, süyledi, toxtatdı da. Может ушундай мындай. Жок, андай эмес. Элди жоон түштүн. Кантип элди жоон. Өзүң таныштыр. Сондала айылын тургуну. Men Mingbuloq ayылынан болом. Каерден? Ana Mingbuloqdan bolom. Men özüm takip şöhrətdə жүрüm, emol berem. O yerdə biz sudroga qıla albayıq. Bizdeki qıla albayıq. Kelib Taciklerin saldatı kelib toxtatdı şey. Nege? İşte o bizim yerdə. Sizler işlemeyiz bizin yerdə deyil.
Мен булактын, короче, мечиттин биягы полный бияга, полный тагысаңа карайтты. Жоқ, разбор болобу жок, кандай эчесе. Биз муну кыла албайбыз. Biz komissiyaga dagы маселени коюп атабыз. Өкмөт айыл, өкмөт айыл, өкмөт. Айтат бу Тажикстандын жериде. Өкмөт өзү айткандан кийин биз эмне кылабыз аны? Өкмөт өзү айтып атат. Бу Тажиктин жери деп атат. Ал жерде карта O бар. ette men evrenimi tutar. Toktotun men evrendi. Комиссия бар. Эки өкмөттүн Комиссия ортосунда. mali bu. Bu ette Tacikistan medeniyetine düşürse men evrenimi Tacikler vurdu. Soldatları. Ha biz bardık. Prezident ne kıldı? Ne gel ol? Razor kıvatı. Konuşuyor. Doğayı hükümet geldi. Gelip durup ne geldi? Tacikistan'ın yeri götü aldı. O yüzden kırıldırdı yeri. Bol turat ne kılıp Tacikistan'ın yeri de. Мындай кылайлы. Азыр эми сиз кайсы жерде айтканыңызды биз билбей атабыз да. Эми уксаңыз майли, мен булагам каттада эми турушунуңуз бар. Биз Борайылдагы көрүп туруп айтайлы. Билем. Эми сиз кайсы жерде айтып атканыңызды барып көрүp туруп анан жайда айтайлы. Sen elektrik boyunca sen el denen işleşti bilmeysin sen. Болду. Bilmeysin sen. koyun El meni işleşti bilmeysin. Bulardan Elektrik ben sana tam verem. Oğa tam verem. Oğa kol götürürüm. El meni işleşti kol götürmem. Elektriksin sen. Elektriksin. İşleşsin elektrik. El meni işleşti bilmeysin sen. Biz Şontal ayılınamız. Talipcan Oğuz Nurlan. Bizim primer ministrimiz mamleket tribunalına turup alıp o yer Tacikistan ötüp ketdi dep moynuga alışı bu bizim mamleketin sayasattın alsızlığına kabar berбейби? Oşo aytıp koyun primer ministerge kabar beriңiздер. Oşo söylөгөн sözügө түшүндүрмө берип өтсүн. Мындай элди тынчтандырсын. Эгер чын айткан болсо муну алайлы. Эгер жалган айткан болсо мынча элди алдаган үчүн сөзүгө жооп берсин. Ошол primer министр. Ошол жагынан бир жеткизиңиздер. Bir mutlak. Ben bayağı sizge daha mecliste turamasını koyduğunu yerine kesinlikle bu yaga. Ben aytarım. Kengerek durulacak. Kengerek Ben aytarım. Kengerek durulacak. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаров келгенде Садыр Жапаров келип ошол адвокат болуп андай талапкер болуп келип жүргөндө Аксайда бир сөз сүйлөгөн да. Ошол бир сөз сүйлөгөн. Мен birinci iş Batken oblasından başlayayım. Men Batken'de men özgöçe көңүл бурам деп президентибиz ушул сөздү айткан. Жалган болсо мен айтсын. Ошондо ушундай элдин арасынан бирөө чыгып айткан. Урматтуу президент Садыр Николаевич Атамбаев келип мынтип кетем деген. Жээнбеков келип мен мындай кылам деген. Бирок булардын сөздөрү бир сом болуп калды. Сиздики ондай болбойбу дегенде меники ондай болбойт деген да. Президент ушул сөз сүйлөгөн. Бүгүнкү күндө президенттин биринчи кадамы бисмилла дегенде эле биринчи кадамы Премьер-министрдің сөйлеген сөз бұл болуда. Мындай тура эмес мамиле жасап атат да биринчиден. Экинчиден урматтуу президентибизди эл алып келген да. Эл мен өзүм мечтамен бардым, ушул эл мен ошол ал үйдө мен жүргөм ошол жерде. Мен да ошол жерде чет едим. Мен ошол президентке кайрылып кеттим да. Сизди эл шайлаганда, урматтуу президент, сизди эл шайлаган. Сиз элден сиз элдин Премьер-министрди элден сурабайлы келип туруп өзүнү тура эмес мамиле кылып койду. Ошон үчүн айтарым. Batavı yer. Kirесиздерби? Yer batavı. Kirесиздерби? Onda da Баятан бери айтсак кандай? Тартып менен киргиле. Мындан ары өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн ичиндеги зданиянын ичиндеги чоң залына кирип, ошол жакта улана турган болду. Бардык элдер буюрса ошол залдан сүйлөп өздөрүнүн жыйынтыгын же болбосо бир койгон суроолордун жыйынтыгын угат деген ойдобуз.
көрүп аткан адамдар болсо поделицаны унутпаңыздар. Поделиция кылып турсаңыздар бул видеолорду сиздерден башка адамдар дагы көргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул видеонун негизги маселеси кечеги премьер-министрдин айткан сөзү боюнча 4 күн сусактагычынын башыны тажиктерге алдырыппыз деген сөзү боюнча элдер ошого жооп берсин. Бул чынбы жалганбы деп ошонун жыйынтыгын укканы ошол өкмөттөн талап кылып келип отурат. Азыр өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнөн. Бул видеолорду көбүрөөк адам көрүүсү үчүн поделиция кылганды унутпаңыздар туугандар. Поделиция кылыңыздар, поделиция. Бөлүшүңүздөр туугандар. Наразычылык жобосу өкмөттөн туура жооп алып берүү максатында, туура жообун талап кылуу максатында Баткен облусундагы өкмөттүн өкүлү Жаныбек Жалаловдон өз өзүн алып кетүү үчүн жыйылып келген. Азыр эшикке башталган, ошол эшикте өндөн жакшы болбоганына байланыштуу жыйындар залына кирүүсүн кирип ушул жерден улангары маселелерди ошол жерде чечүү. Поделиция кылып бөлүшкөндү унутпаңыздар туугандар. Сиздерден башка дагы адамдар Баткендин кечеги 4 күн Баткендеги 4 күн сусактагычы боюнча айткан сөз үчүн азыр мына өкмөт жооп берет. Сиздерден башка адамдар дагы көрүүсүнө шарт түзүп бересиздер. Болду мына. Өкмөттүн жообун талап кылган эл ошол өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн жыйындар залына дагы батпай азыр мындан турганга дагы мүмкүнчүлүктөрү жок болуп калат окшойт. Бирок кандай болгон тагдырда дагы өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнөн так жооп алабыз деп ушул жерге келип отурат мына. Жана жарандык активисттер Милан Кадыржанова окуянын жеринен өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн Неге чогулушту деген суроо келди. Азыр булар кечеги премьер-министрдин Баткендеги 4 күн сусактагычынын башы головной Тажикстанга өтүп кетиптир деген маселени чоо жайын билиш үчүн ошонун маалыматты так бергиле деп бүгүнкү күндө азыр Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн жыйындар залына кирип ошол жерде мындан мурда сыртта облустун өкүлү менен сүйлөшүп такташтырып суроолорун берип узатып аткан. Азыр эми жыйындар залына киргенге туура келди. Мындан ары ошол бул жерге азыр өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү жана Баткен районунун акими өздөрүнүн жоопторун элдерге узатат. Элдердин дагы бир катар ошолорго коюлган суроолор абдан көп экен. Негизинен бул жерде ошол 4 күн сусактагычы ошого куйган канал, анан каналдын башы чек ара маселелери боюнча болуп атат. Olganda maksat бүгүнгүндө ошо Баткен областынан 4 күн сусактагычтын башына суу кирген каналдын башыны тажик туугандарыбыз алдырып койду деп
бүгүнкү премьер министрибиз ушул сөздү айтты. Эми ошол сөздү айткандан кийин ошол сөздүн канчалыгы чындык келет, жак бизе адашып айттыбы, адашкан болсо, ошол премьер министрибиз чыгып элге ачык айтып, адашпаган жан барбы деп туруп ушундай айтып койсо, мен ошону талап кылып келем. Эми бул жерде негизи мен күйгөн жерим эле ушул Баткен областында төрөлүп, Баткенде шаар өчүн төрөлүп кетти. Мен ата бабам калган. Менин ата бабам, менин элим, жерим, мекеним, мен ошон үчүн күйүп кеттим да. Бул сөздү уккандан кийин ачык айтканда бир эле мен эмес, кыргыз эли дагы эле болушу этем. Негизи максатыбыз ушул сатылган эмеспи? Ошону ачык айкын так маалымат болуш үчүн келдибиз. Кайсыл жерден келдиңиз, атыңыз ким? Мен атым Файзулла, Баткен областы, мен үй жайы Баткен өзүдө. Ушул жерде үйүм Тепло портал башы жактабыз. Негизи Баткен областы барам. Бирок Баткен областта болсом да, болгон менен ошо төрткүл эме бизге биздин жаран, биздин элибиз, биздин жерибиз, биздин мекенибиз. Ошол үчүн жардам беребиз. Өзү тажатты. Бул жерде сиздерди тажата турган маселе боюнча келген жок. Булар жөндөн-жөн митингге чыккан жок. Сиздин биздин жашап аткан жерибиз, элибиз үчүн, ошол элибиздин тынчтыгы үчүн митингге чыгып, ушинтип отурат. Кечеги премьер-министрдин айткан сөзүнө жооп берсин деп бул жерге жыйылып отурат. Жөндөн-жөн келген жок. Урматтуу Нурик Абдилов деген бир тууганыбыз. Сиздерге окшоп үйдө мындай отуруп алып комментарий жазган оң, бирок мекенди сүйүү ыймандан дейт, эли жеринин келечегин ойлоп ушинтип митингге келип отурат. Сен Баткенге келсең жашап көрөсүң деген абдан туура. Бул жерде эң негизгиси ошол. Өзүбүздүн элибиз, жерибиз үчүн келген элдер. Бул эфирди толук аягына чейин көрүп туруңуздар. Азыр премьер-министрдин айткан сөзү боюнча өкмөттүн Баткен областындагы карамдыктуу өкүлү жооп берет. Прямойду толук үзбөстөн көрүп туруңуздар. Эгер мүмкүнчүлүк болсо поделиться кылып, башка адамдарга дагы көрүүсүнө шарт түзүп бериңиздер, урматтуу туугандар. Маалымат берип атат, туура эмес маалымат тараптыр. Ал жер биздики кооптонууга эч кандай эме негиз жок деди премьер-министр. Өлкөнүн экинчи адамы катары ушундай туура эмес маалымат таратып койгонуна сиз кандай көз караштасыз? Мындай башка мен көз карашым булга. Мен көз карашым. Майтамызган жокпу? Майтамызды ойлоп бензинди чачып койду ал жерге. Шамал болсо теректин баш кыймылдап айтып жана айттым. Эгерде бул сөз чыкпаганда бул сүйлөбөйт эле бул нерсе. Бул эми өзүн элге актап, өзүн эме кылып атат. Бул жерде бир иш бар. Жашыруун сыр бар. Бул нерсени ачыкка чыгарыш керек. Ким сатты, ким кол койду, ким сүйлөдү, сүйлөгөн сөзүгө кол койгон колуга жооп бериш керек. Бизге ошол урматтуу президентибиз Садыр Жапаров Кожоевден суранарыбыз, ошол адамдарды жоопко тартып,
tak malumatını bizge belgi beriş gerek. Premier ministr kelip atken eliге jolугуп öz sözün bildirip ketiş gerek. Аты жөнүңүз? Atı jonum Orazaliyev İmam Said Jamalovic. Эгер видеоңорду көрүп жатабыз деп анча мынча адамдар бул жактан SMS дагы жазып атат. Эгер видеону көрүп жаткан болсоңуздар, видеону колдоно турган жерлери болбаса, өзүңүздөргө пайдалуу жери болбосо колдонсоңуздар болор эт. Албетте уруксат биздин бул элибиздин үнү. Ошон үчүн ар бир адам алып колдонсо боло берет. Уруксат бар, урматтуу туугандар. Жеринен маалыматты берүү үчүн улуттук биринчи каналдын дагы Баткен областындагы кабарчысы Нургазы Зейнаков дагы бул жерде кызмат кылып жүрөт мына. Facebook. Эл ушул эме премьер-министр өзү ошо сүйлөгөн сөзүнө түшүндүрмө берсин. Анан ошол жакта суу проблемалары бар экен, Аксайдын келишипти. Ошол суу ресурстары боюнча көйгөйлөр ошол айтабыз деп анан каналды силер айтып коюп атасыңар, ушундай биздики деп айтып атасыңар, карта боюнча биздики деп атасыңар, бирок Марипов целый премьер-министр ушундай айтып атабы депчи. Өзү сүйлөгөн сөзүнө өзү жооп берсин. Мүмкүн силер жауап жасап атасыңарбы деген сөздөрдү деле жанагы ишенбөөчүлүк дагы арасында бар экен дейм. Мен дагы азыр эле келип кошулдум, бул жакта чогуларын билбейт болчумун деди. Анан келип кошулуп калдым. Азыр сыртында айтылган талаптар. Сен өзүңдүн талабың кандай эми премьер-министр? Мен өзүмдүн талабым бул жерде өкмөт, бул жердеги өкүл айтып атат. Өзү негизи ушундай мен берилсин. Биздин жер ал 58-жылкы карта менен дагы 89-да биздин жер деп жатат. Мүмкүн адашып айтып алгандыр. Тиги кайырма каналын айтып аткандыр. Ал деле судун башы деп атат. Бирок алга ишенсе боло турган, себеби көп жылдан бери биздин армия турат ал жерде. Бирок Кыргызстанда экинчи болгон инсан, колунда бийлиги бар экинчи инсан ушинтип ошол жерге, к сожалению, берип койдук деген сөзгө мен мындай экинчи адам мынчалык мындай грубый ошибка кетирип сүйлөбөш керек эле деп ойлойм да. Мүмкүн ошол кебинде дагы чындык бардыр. Анан жооп дагы мындай бир аз созулуп кетти да. Сразу жооп берилбеди. Мүмкүн ошол жерде мындай аргументациялар боюнча да ачык айкындуулук болсо эле деген ойда. Эми ал жер бизде стратегически өтө важный жер, өзүңүздөр билесиздер. Ошондуктан мен эмем эле ошо келип өзү бир түшүндүрмө берип койсун. Алматыдан келет экен го дейм. Баткен элинин баардыгы кызыгат кылды да. Кетсинлер деп койгон. Кирбей койдулар. Кирбей койдулар дейм. Кирбей койдулар го 500 канчадан деп. Айбек кону.
Sözlerine çat kerekten tak tak yoğun versin. Ketek biz kaçtan kilometreden geldik. Özümü biledik. Oblastın ökülçülüğünden jetekçisi gubernator kelişin kütüp atatlar. Баткен областына ярым құт өкілі мына өзі келді, мындан бары Құдай бұйырса өзі жауап береді. Başka daha sıra Туғандар қолдан келешінше поделиться қылып тұрыңыздар. Мына Құдай бұйырса губернатор Баткен обласындағы ұйғар мұқты өкіл өзі келді. Құдай бұйырса өзі бұл жақта тұрған елдерге жол береді. Сіздер башқадағы елдер көрісі үшін шарт түзіп беріңіздер туғандар. Поделиться қылып бөлішіні ұмытпаңыздар. Так, birinchi masala bo'yicha chekishga o'xshaydi. Birinchi masala Başka vasıta neyim olup satsa okutça şol insan tatlarına beçe. Şola çen beni canıga men yaştanıyız. Men tasdik etki kalamaya yaştanıyız. Men bence men bu Fox'tan yok kaldım. Malik olsun kayrılganını keyin videolar men öte sizsizdanında saat 3'te ve 3'te çıkan olsa 2'de çıktı. 6'da yani bitti 6'dan keyin 6:15'te cevap verse olsa da bu bizdeki oldu depçi. Men hem kızıkkan yer oşol elimdeki 28 saatten keyin elimde şey korkam degen bir suro pressaga bir eme çıktı. Onu hiç kim düşünmediler. 91-yılki emeği boyunca dep. Oşol boyunca biz tak malumat alayıp kapıl size fırsat verin. Bu boyunca beni Avsu Jokneşi Zavundaydı. Burası. Anan ortadan çıkmalı öyle birlikten aytıyorsun bu boyutta. Birinci taptaştı. Премьер-министр өзі пресс-службасы аны бүгінгі өзі Қазақстанда жүр. Шығып келіп, сіздерге дағы өзі қайрылу жасайды. Пресс-службасы арқылы видеообращение қылады. Бағын жетті. Ал бойынша мәселе болушы мүмкін емес бұл. Масыл туғандар, мен сіздерге шендіріп айтып кетті. Екі карта бойынша дағы 58 жыл, 89 жыл карта бойынша біздің территорияда тұрады. Везде бұл стратегический объективизм. Ішкі іштер министрлігінен ішкі аскер қызматы бүгінгі күнді қарап отырады. Түні күні қарап отырады. Ал бізге өте қымбат нәрсе болмасы туғанда. Аны жөнлі мұндай беріп қойыш. Андай бұл ғой. Берілген де емес, берілбейді да. Тура түсініңіздер бұл бойынша мәселені премьер-министр келсе сіздерге қайрылуыңызға жеткіреміз. Өзі қандай шешім қабылдап қайрылу жасайды, аны өзі шешеді. Ал айтылған сөз бір тур емес маалыматтардың негізінде айтылып кетті оқшайды меніңше. Batken oblastda ishlab ketgan zam gubernatori bo'libdi. O etti 5 qo'lda beradi.
Ал зам губернатор емес, ошол мезгилде губернатордун помощниги жардамчысы. Помощниги жардамчысы болуп иштеген. Бирок чоң сатып кеткенмин деген күмөн бар менде. Күмөн бар менде. Личный мен өзүмдө сондай күмөн бар. Бирок мен сөзүм аяга чейин укула. Бирок о сөздү айтпаш керек эле. Интернетке жайыламаш керек эле. Учупка, интернетке чыгып кетти бу сөз. Көкташ елinin, Aksal yerinin, Batken oblası 470 hocalıktın taqdırı ne olur? Öyle otasınlar mı şunu? Öyle otasınlar mı? Eşlik olboy. Nege olboy? Eşlik olboy. Nege olboy? Abi bizini alıp. Yok, ben sözüme kulak attım. Ayağa kaçan uğurdu. Tadike kasa. Karabulak, Kızılcol, Batken, Türkü Silgen, Bulak suğa kalasınlar. Su burvet tadik. Tadik, menin atam veteran ele. Balam, tadikten dostum olsa Aybalkan koşa basın deytiler. Mal arığını baksan, oğzu vurdum may bolup, adam arığını baksan, oğzu vurdum bok bolup dediler. Bana biz çok maçayını kılız yerim. Bana alıp gelip maytıp konuşlarını koyup ona azıcık kırgın ne olup otar. Çok ne Allah hoca değil ne de çok kışlar bütün Kırgızistan'dan göçüp gelgen. Kırgızistan'dan göçüp gelgen. Kalmat Bay degen bay boğan. 3 tane asker üstetken Kalmat Bay'ın cayını kollanıp Kırgız boğan Kalmat Bay. Kırgız boğan. Kalmat Bay'ın yerini kullanıp 5 maçayının ciği var. Hazır Tacik Respublikası olup oturan. Buna ne deysiniz? Kançalık akatçınlar var. Kançalık çeyreler var. Demek. Yok. Sen sözü kumki öğretken. Siz ukaya koyamayın. Yok takmayın. Ben sözüm ayağa kaçayım bütün. Ben sözüm ayağa kaçayım bütün de olsun. Ben sözüm ayağa kaçayım bütün. Ben sözüm ayağa bütün de kalsam. Sizden de var mı gördüm? Mas dolu bir yerde kuzu süle örmen. Siz malsız. Adamların suyla, vardır suyla. Ana şu yeni geldi. Kendi geldi. Yeni geldi. Ben Tügön'den ayttam. Tügön'ümden. Ben ayttam babam jetar. Atam jetar. Yerim jetar. Olardım görünür. Ha siganlarga geviremde kırın göğetmen. Bana onu okulan ben de sokağa baktım. Sen bana işte tüt jetar. Koluna kegen jetar pazarın bağlatasın. O etten ne kılgıdat? Öyle otasınlar mı ayıdan çıkılan vardı? Öyle otasınlar mı? Koyunları da gibi, şişileri de bilmesilerdi. Çıkınlar mı? Ушул аксакал эң туура маселелерди козгоп, өзүнүн жашоосу боюнча дагы өтө кыйын тагдырларымды айтып берип атат. Уксаңыздар, өтө сонун сөздөрдү сүйлөп атат. Ben zakası davet etsem bana onu. Tek paranı sen kamadın mı? Bana onu nasıl davet etsem? Onu aslında katılma, sen savun. Onu nasıl davet etsem? Davet etsem mi? Ayağına çıkan. Негизи эң туура маселелерди айтып кетти бул аксакал. Өзүнүн жашоосундагы Баткендеги чегарада жайгашкан элдердин тагдырын айтып, көз жашын төгүп кетти. Ел менен жеке ортосу журналисттерге айтсакта, билсе, аты жөнүн айтып койсун, биз ошону менен сүйлөйбүз. Журналистка караган айтып койсун деп турган жерде, мына Кытай койду мен. Аты жөнүн айтып койсун деп турган. Yönetmen deputat demek. Cebirkön jalan emes. Memleketin ikinci kişisi Jogorku Kengesinin tribunasına çıkıp bara aytып атат. Бияктагы эл жакпалы. Шамал болса керектин баш кийиминде айтып. Сиздер сондай сөйлөгөн жетекчиге аттапты. 3 жолу президент
işte kalabalık kaldık. Arabaya kalkıp koyarsın. Kama baktın. Bak ya. Demarkasyon boyunca kendisinden bütçeleri var mı? Şu orada muhtemelen. Kırgızistan'da Kırgızistan'da bir hapis sinirli devletim var. Bu hapis sinirli Kırgızistan'da. Gosreksiz'e söz verelim. Gosreksiz'den diye bizim talağı. Neden talağı? Kurmatlı tuğanlar, men İsrail Yusufbek Arifovich, Kadastr Mamleket Mekemesi'nin Batken filialının direktörü olup, sentyabrdan beri işlep gelecektim. Uçurdağı sizlerden koygan surağıga, men oşol mamleketler ortasındağı Delimitatsiya Demarkasiya Komissiyanın müçosu bolup eseptelenen oşol komissiyada barmın. İşlegenden beri Kırgız Respublikası bilen Tacik Respublikası ortasında süйлöşүү катыша элекмин. Өзбекстан менен болгон сүйлөшүүдө 2 жолу катыштым. Азыркы айтылып жаткан жер бардык карта материалдар боюнча биздин территория. Андан башка мен дагы суроо берем. Menden bir soru da bayağıda bir mun. Emede özünüzler bilesizler ve Jakovic'te Ошол батарейка Powerbank жок болгондугуна байланыштуу өтө өкүнүчтүү болду. Азыр 9% зарядым калды. Дуккамын бирокчу. Ошол убакта баягы компаниябыздын үйү боюнча кичине маалыматтарды укканмын мен. Анан барсам, бул жер Тажиктин жери экен, Кыргыздын жери экен талаш пикирлер болгон. Ошол боюнча кичине маалымат берип койгончу экен. Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы ушул Барх анклавы азыркы ошол акта Траксай Көкташ жактагы мындай спорный участоктор өтө көп. Сиз айткан жерлердин ар бирин карта материалдар менен толук мен айта алам. Азыр сиз айткан жер мына жер кыргыздыкы, мына тажикти деп туруп айта албайм, материалды көрбөй туруп. Караны айтып атам, кара. Караны каердеги? Бак контейнерден ылдыйга түшкөндө үйлөр бар эле го, камприк. Күйгөн. Күйгөн бизде болтурмай болду. Бардык материалдар боюнча судун башы бизде турат. 2 карта 89-да 58-да биздин карта материалда турат. Биздики. Толук бизде. Dinime, kötü kar yaşay alasın mı? Yaşay alasın mı de? Ben iman park kaçırıp koyayım seni. Bana şu duvar olsa, bir yerde takip eden beni. Yürüyün hareketinden sizlere geç. Biz, olay. Hurmatlı cemaat. Bir meseleyi çiziyorsak, anda Türkler çoğumuzu göreceğiz. Ayrımızda, cesamızda, biz yetkileni, delegat sayılarında, cüverelim bir şey değil. Cüverenizde. Hurmatlı cemaat, ben Samarkand'da Gayri Kengeş'in deputatı. İşte hiç olsun. Ben silo yapamam. Silosuz bir yer, bir silo yapamam. Boldu aka. Hurmatlı cemaat. Ben Samarkand'da Gayri Kengeş'in deputatı Abdullah Kimul Amanbay. Biz zakondu, suverenlikti, mizamlı ülkede yaşayıyoruz. Demek bizim barılan mizam var. O için takipte oldu. Ağır azapta arkadaşlar olurlar, bir ölçülü olsa bir ölçülü bölüyor. Antkeni biz özümüzü silahası boklar. O için birbirimizi silah,
Sözünüzдөр барыңыздар могу жерге келип, ар күндү сөзүңүздөрдү угуп, жетекчилерден жообун алалы. Жооп алынбаса, талапты коелу. Талапты дагы ушул жерде, могу жерде катчылар дайындап, катчылар протоколго түшүрүп, протоколдун жообун күтөлү. Ошондо биздин ишибиз, биздин койгон талап мыйзамдуу кетет. Бул биринчи маселе. Экинчи, премьер-министр Улукбек Марипов сүйлөгөн сөз боюнча, менин жеке оюм бул жетекчилерден биз жооп ала албайбыз. Канаттандырабыз, же болбосо бизди ыраазы кыла турган жооп болбойт буларда. Анткени булардын мемеси жетишпейт жооп бергенгечи. Ал паритеттик комиссия деген бар. Паритеттик комиссиянын төрагасы келиш керек. Ошол баягы айтып аткан головной боюнча жооп бериш керек. Головной боюнча ушунча ачыкка чыктуу демек секретный материал болсо дагы бизге бир маалымат бериш керек. Же болбосо айдын ичинен ар бир айдан комиссия түшүп, ошол комиссияга билдирүү бериш керек. Ошон үчүн мен сиздерден суранам, сиздерге кайрылуу. Эгерде мага маалымат болтурган болсоңуздар, биринчи карап аткан головной маселеси боюнча өкмөткө бул жерде биздин алдыбыздан кат жазып бардыгын кол коюңуздар. Анан өкмөткө мүншүкпү 2 күн бир сурап беребиз. Өкмөт өзү ошол сөзү үчүн головнойго келип жооп берсин. Экинчи маселе. Siz gubernatör bizge özünüz bilseniz gerek. Bizim Atatürk rayonumuzda var. Danışmanlığa girdiğimizde özünüz bilesiz çok uzun duruyoruz. Bravo. Oşol çoğunluğu protokolda boyunca bizge söz verip olmuş. Ankeni oşol çoğunluğunda granitsa meseleleri öte konuş. Sözler aytılar. Ben size ekip meseleleri soruyorum. Granitsa boyunca biz özümüzü toplu tüzgün. Toplu tüzüp bugün günde iş yürütüp otar, buna ayakta koyduk bu işler. Biz özümüzün toplu tüzüp jumuş alıp baratar, bu boyunca biz jiyintigini çıkarabız, buyursa oşo eki ökmötдөр aralык комиссиянын кароосуна жиберебиz. Bu sizler bilen birge çekilgen mesele. Bu birine Köktaş Aksa емес, bu Bakın Okusu boyunca. Leylet var, Adamcay var, rayonda. Şimdi ayakta kaldı. Kuday olsun. Yok, biz komisyada sunuş veriyoruz. Урматтуу Facebook достор, азыр мен зарядтым 3 күнгө дейин аракет кылам, бирок азыр 4% калды. Саналуу гана мүнөттөрдөн кийин өчүп калуусу толук мүмкүн туугандар. Негизинен бул жердеги башкы маселе ошол төрткүл суу сактагыч боюнча, анан чек аралар боюнча. Зарядчик тапчам, кичине убакыт өтөт, бирок ошондон кийин кайра киргенге аракет кылабыз. Туугандар, кайра киргенге аракет кылабыз.